Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, ден соолук программасынын кезектеги чыгарылышы. Адамдын жүзү ар дайым кимдир бирөө үчүн жылуулук тартууласа дагы кимдир бирөөгө сүйкүмдүү көрүнөт дейт. Ал эми мына ошол жүзүбүзгө кам көрүүнү дагы ар дайым эске ала жүрүшүбүз керек экен. Биздин жашоо образыбыз, тамактанганыбыз, сууну ичкенибиз, айтор ар бир кылган кыймылыбыз жүзүбүзгө түздөн түз таасир берип калышы мүмкүн. Ошондуктан жүзүңүз жылмакай, тунук болсун десеңиз, анда бүгүн биздин эфирибизди күзөтүп барыңыз. Анткени бетиңизге кам көрүү боюнча өзгөчө жаз мезгилиндеги аллергиялар же болбосо жаз мезгилиндеги бетиңиздеги ыңгайсыздыктар боюнча маалымат беребиз. Жаздын алгачкы күндөрүндө бетиңизге кантип кам көрүү керек экенин билип алыңыз. Ал эми биз студиябызга атайын косметолог айымды чакырганбыз. Мына ушул жазда кам көрүү боюнча саламатсызбы, кош келипсиз. Саламатсыздарбы, кош келдик. Алгач эле мына ушул эми баарыбыз билебиз да, кыш бүтүп жазга келгенде эле жаз мезгилинде беттин көйгөйлөрү кошо башталат дегендей эле жаз мезгилинде бетибизге кандай кам көрүшүбүз керек, ошол боюнча айтып берсеңиз. Жаз мезгилине жаз мезгили келатканда эле уже март апрель айындагы күндөр бизге түздөн түз тиет, ачуу тиет дагы биздин бетибизди терини жабыркатканга себеп болот. Биз алдын ала кыш жаз келерден алдын эле бетибизди жазгыга даярташыбыз керек. Ал үчүн биз SPF солнцезащитный крем деп коебуз. Ушуга окшогон күндөн коргоочу кремдерди сөзсүз түрдө кышында да колдонуп турушубуз керек. Кышында эле эмес, бул күндөн коргоочу SPF кремдерди жыл ичинде 4 мезгилде тең колдонушубуз керек. Март, жаз, жай, күз, кыш. Негизи мына ушинтип айтып коюшат экен, мисалы март, апрель айларындагы күнгө күйө турган болсоң, ошол калып калат деп коет да. Ооба, себеби айтып атпаймынбы, эми жаз кел, ачуу күн тиет, түздөн түз тийип терини күйдүрүп коет. Дак сепкилдер мына ошол күндөрдүн пайда болот. Биз ошого даярдап кожаны, терибизди күндөн коргоочу кремдерди колдонуп, ушул күндөн коргоочу кремди койсок гана жетиштүүбү? Ошондо биз баягы күндүн ачуу нурунан сактана алабызбы? Жок, албетте күндөн коргоочу кремдин өзү эле жетишсиз болот. Бизге биз терибиздин тибине жараша кремдерди колдонуп сүрүшүбүз керек. Туура кам, бетке туура кам көрүү өзү 4 этаптан турат. Бардыгы эле кыз келиндердин суроосу бетке туура кам көрүү тууралуу айтып бериңиз деп көп кайрылышат. Үйдө, үй шартында мисалы көп кыз келиндер бир эле кремди алып коет дагы, көзүн айланасына дагы, моюндарына, бүт жактарына бир эле кремди колдонот да. Ошол туура эмес, өзү көзүн айланасы аябай назик болот териси. Көзүн айланасына башка крем, мурундун четтери эгер комбинированный кожа болсо, бул мурун четтерине ээктери көнчөсү майланышып кетет. Бул жерлерге для жирной майлуу кожалардын кремин, анан бул жакка, бул жак көнчөсү бизде кургак болот. Кургак беттерге бул жакка башка кремдерди колдонгон туура болот да. Ошондо биз азыр бир эле 3 кремдин түрүн коюп койдук го бир эле бетибизге. Ооба, көпчүлүгү ошол туура эмес уходтон пайда болот. Бардык проблемалардын, көйгөйлөрдүн бардыгы өзү туура эмес уходтон пайда болот. Туура уходко биринчи 4 этаптан деп айтпадымбы? Биринчи эле кезекте умывашка деп коебуз, бетти жууп тазалоо. Экинчиси тонизация деп коебуз, тоник менен сөзсүз түрдө арчып тазалап алабыз. Анан тоник менен арчыгандан кийин сөзсүз түрдө бизге сыворотка керектелет. Сыворотканы бизде көпчүлүгү колдонбойт. Сыворотканы бизде эң акыркы орунга коюп коюшат дагы. Негизи ушул сыворотка кандай кызмат аткарат, эмне үчүн коюшубуз керек? Сыворотка витаминдерге бай болот, бирок бардык терилерге жараша өзүнүн түрү бар. Теринин түрлөрүнө жараша түрдүү сывороткалар болот, майлуу бетке и кургак беттерге. Эгер бетте безеткилер пайда болгон болсо, аларга дагы башка сывороткалар болот. Сывороткалар бизге
Arkanday göy-göylördün payda boluşundan korgoyt. Birinciyle kezekte aldın alatanın. Eğer bette uje göy-göy payda bolgon bolso, bezetkiler payda bolgon bolso, oşulordun arılganga, ertterek arılganga jardam beret. Jardam beret. Demek bayağı bet üstün tonuk jılmak kay bolusunda biz tandonu dağı tura kılışıbız kerek ekende. Birinciyle betiñizdin maylou je kurgak ekenin bilip alışıñız kerek. Eğer sezimtal bet bolso, teri bolso, söz türdü atay sezimtal bitter üçün kremder bolat, oşolordu koldongon oñ bolat. Anan betke göy-göylördün пайда безетке көп чыккан майлуу беттер деп коёс, э? Майлуу жана кургак беттер деп. Ошол майлуу беттерге безетке көп чыгат негизи, э? Ооба, майлуу беттердин плюс жагы, анан минус жагы болот да. Плюс жактары бул бырыш кечирек түшөт. Минус жагы бул безетке чыгып та жатат. Ал эми кургак беттердин дагы артыкчылык кемчилиги айтпайбыз, э? Кургак беттин дагы артыкчылык кемчилик жактары болот. Артыкчылык жагы бул безеткелер чыкпайт. Жылмакай болуп жүрөт дагы, бирок минус жагы бул тырыштар эртерек түшөт. Бырыштар эртерек түшөт. Анан эми азыр сиз баягы кам көрүү үчүн этаптарын айтып атасыз. Столуста дагы түрдүү кремдер турат. Бирок муну көрүп аткан биздин апаларыбыз, ой биз өз кезегинде жөн эле сууга жуу эле жашынакай жүргөнбүз деп айтып жаткан болсо керек деп атам. Анан эми баарыбыздын эле шартыбыз келе бербейт да бул укутторду кылууга, ошол нерселерди алууга дегендейчи. Үй шартында мындай бир кандайдыр бир маска сунуштасаңыз жакшы болмок. Майлуу беттер мындай кылгыла, кургактар муну кылгыла, же тырыштын алдын алуу үчүн деген. Азыр мен атайын үй шартында маска даярдап берейин деп, эң эле оңой каражаттардан жасалуучу масканы даярдап берейин деп отурам. Бул маска өзү үч эле продукциядан жасалат. Бизге кофе керек келет, жумуртканын агы жана лимондун кислотасы. Бул маска бардык терилерге түшө берет. Баарына кургак, майлуу, бардык териге койсо болот. Эмнеге каршы бул маска? Бул маска бырыштарга жакшы. Көнчөсү жашы улгайган эжелер колдонсо, ошого бырыш түшүп калган бырышты жок кылат, же болбосо алдын алат. Алдын алат. Алдын алат эгер жаңы эле түшүп баштаган бырыш болсо, аларды жазып берет. Жазып берип алат, э? Анда жасаганча сүйлөшө берели. Негизи эң эле жөнөкөй баягы баарыбыздын үйүбүздө табыла турган гана азыктар экен. Арзан жана сапаттуу деп коебуз го, ошол сынар, э? Жумуртка баарыбыз. Бизге жумуртканын агы керек делет. Бул бардыгы эле жумуртка боло береби? Же болбосо сөзсүз баягы үй жумурткасы болуш керек. Өзү үйдө колдонгон үй жумурткасы болсо жакшы жардам берет бизге. Магазинден сатып алган жумурткаларга караганда үйдүн жумурткасынын составында белоктор, углеводдор көбүрөөк биздин бетибизге жылмакай, бетибиздин жылмакай болушуна эң жакшы жардам берет. Бизге азыр бөлүп алабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы көргөнчө жасасаңыздар дагы болот. Анткени муну негизинен кечкисин коюу сунушталынат, э, маскаларды. Маскаларды көнчөсү кечинде бетибизди жууп тазалап алгандан кийин масканы коюп жатсак, биз эс алганча кожадагы эс алаттагы жакшы питатетип жакшы таасир. Азыр биздин көрүүчүлөрүбүз көргөнчө сиздер дагы жасасаңыздар болот экен. Эгерде үйүңүздө кофе, лимон жана жумуртка болсо алып келип алыңыз. Биздин косметологубуз менен биргеликте жасайсыз. Канча кофе керек? Бир чайный ложка. Ой, азыраак биздики бир аз көбөйүп кетти, азайтып алабыз. Чайный ложка кичинекей кашыкта бир кашык саласыз ба? Бир кашык кофе керек делет. Жумуртканын агын салып алдык. Анан бизге лимондун суусу керек делет. Канча болуш керек? Бир кашык. Бир кичинекей кашыкта лимон суусу жетиштүү. Бул бир адамга ыңгайлашкан, э? Ооба. Бул маска бизге бетибизге эле эмес, моюнга, колубузга да жетип берет. Эгер көрүүк адам, биз азыр жада калса жумурткан агын баарын салбадык, э? Азыраак эле салып атышат. Эки адам же болбосо үч адам болсоңуз жумуртканы бир аз көбөйтөт экенбиз да, эмнеге? Ооба, жумуртканын чоң кичинесине карап, эгер жумуртканын чоңу болсо кофени көбүрөөк кошконго туура келет.
Негизи лимон баягы койгондо бет түз ачып, жол болсом кандайдыр бир аллергия берип салат да, кооптуу эмес пе муну кылган? Териси сезимтал болсо, өтө кургак териге дагы сунушталбайт лимон, анткени кислота кандайдыр. Лимондун кислотасы көбүнчө куперозасы бар беттерге койгонго болбойт. Куперозасы бар болсо, козгоп ачыштырып же болсо кычыштырыш мүмкүн. Демек, аллергия бар беттерге муну сунушталайсыз. Ооба, масканы. Купероза бул бетибиздеги баягы кызарып калган сызыкчалар, майда кан тамырларыбыз билинип калат, э? Ооба, купероза бул ошол беттеги капиллярлардын, беттеги кан тамырчалардын кеңейип кетүүсү да. Эгерде бетиңиз кызарып, мындай кесилген сыяктуу майда тамырлар билинген кызылдар бар болсо, бул купероза деп айтылат экен жана мына ушундай бети кызарган инсандарга бул маска сунушталынбайт, анткени ошол кызылды тескерисинче көбөйтүп салышы мүмкүн. Кызыл ошол кан тамырчалар купероза мындайча айтканда ысыкта өрчүйт да. Биз тандыр очокко жакындасак же болбосо баняга, мунчого түшүп койсок, парларга түшкөнгө болбойт. Куперозасы бар беттер мончого түшпөйт, ачуу жегенден дагы өрчүп кетет. Ошондуктан ачуу жегенден жана мончого бат түшүүдөн алыс болуш керек. Алыс болушубуз керек экен да. Анан өтө муздактагы болбойт деп. Өтө муздактагы болбойт. Эмне болот анда бетинде куперозору барларга? Купероза бетинде куперозасы бар лар убагында дарылоо керек. Муну деле бирок оор эмес, бирок бетте ыңгайсыздык жаратат. Ысыктан суукка киргенде кызарып, өзүңүзгө ыңгайсыздык болот кандайдыр бир. Мисалы мен өзүмдө дагы азыраак бар ал нерсе. Чындыгында эле, мисалы жай мезгилдери бетим кадимкидей кызарып жүрөт дегендей эле, өзгөчө ысыктан кооптонуп турам да, ар дайым кызарып кетпесе экен депчи. Анан баарыбыз билгендей эле, дал ошол жаз мезгили келгенде бетибиздеги кара дактар, көйгөнсүп калат. Ошол эле кызаргандар дагы көйгөнсүп калат да. Бул жазда көйүп кетеби же болбосо бизге ушундай сезилеби? Жазында башында айтып өткөндөй күн ачуу тиет. Апрель, март айларындагы күн аябай түздөн түз бизге ачуу тийип, бизге зыян келтирет териге. Ошондуктан ошол күндүн нуру дагы демек биздин ошол кара дактарыбызды өрчүткөнгө себеп болот. Ооба, сөзсүз түрдө эгер күнү коргоочу кремдерди колдонбой жүргөн болсо, ал бетте өрчүп көбөйүп кетиши ыктымал. Биз маскабыз даяр болдубу? Ошону муну аралаштыргандан кийин бир аз коюп коюшубуз керек. Жок, дароо эле масканы аралаштырып даярдап алгандан кийин эле сүртөбүз дагы 15-20 мүнөт аралыгында коюп күтөбүз териге. Анан жууп салабыз жылуу суу менен. Жылуу суу менен жуйбуз. Андан кийин кайра баягы жогоруда сиз айткан бетке кам көрүүчү нерселерибизди коюшубуз керекпи? Ооба, анан маскадан кийин сөзсүз түрдө бетибиздин тибине жараша тибине арналган кремдерди коюп. Айрым учурда мына ошол маска бетибизге маска жасаганда, башка нерсе кылганда бүгүн бетимди эс алдырайын, эч нерсе койбойм деп калгандар бар да. Маскадан кийин өзү сөзсүз түрдө коюш керекпи? Бир эле бул маска эмес, негизи эле маскадан кийин бетке кремдерди, башканы. Маскадан кийин масканын көнчөсү кечинде жасаса жакшы жардам берет дебедимби? Кечинде биз күндүзгү крем койгонго караганда, күндүзгү кремдерге караганда өзү кечиндеси койгон кремдердин таасири аябай чоң. Күндүзгү кремдерге караганда кечки кремдер эки эсе бетке жакшы сиңет, жакшы жардам берет да. Себеби биз күндүзгү крем койгондо өзүбүз энергияда жүрөт экенбиз, жумуштарды жасап ал жакта бул жакта, анан биз напряженный болуп жүргөн убакта териге жакшы сиңе бербейт кремдердин баардыгы. А кечиндеси тескерисинче биз эс алганча кожа да эс алат дагы, баардык крем болобу, маска болобу жакшы сиңирип, жакшы таасир берет. Демек биз күндүзү койгонубуз бул коргонуу реакциясы десек болот экен да, э? Коргоп жүрөт экен күндүзү. А кечинде көбүрөөк пайдасын берет деп айтсак дагы болот экен, э? Кечки кремдерди ошондуктан сөзсүз түрдө колдонуу керек. Көп эле кыз келиндер кечки кремди алышпайт да, күндүзгү эле кремди алып туруп болду деп ойлошот. Кечинде эчтеке койбой эле жатып алышат да.
Анын баягы өзгөчөмүн ошол жаз, жай мезгилдеринде билебиз эми күн ачуу тет отпайсызбы? Сыртка чыгып келгенибизде, тердегенибизден кийин, же болбосо мысыгандан кийин бетибизди жуйбуз дагы бадыраң менен арчыгандарды көп көрөбүз да, анткени агартат депчи. Негизи бадыраң бардык бетке эле болобу жана кайсыл учурда бадыраңды бетке сүртүп тазалап турушубуз керек бетти? Бадыраңды көнчөсү жанагы бадыраң жаңы пышып келген мезгилде койгон бадыраңдардын таасири аябай жакшы да. Бизге азыр кыш мезгилинде бардык бадыраңдардын составы жаздагыдай эмес болот. Жазда биз бышып жаңы бышып аткан бадыраңдан жасасак пайдасы көп. Демек күнүсканада өскөн бадыраңга караганда кадимки эле талаада өзү бышкан бадыраң пайдалуураак болот экен да? Пайдалуу болот, ооба, сөзсүз түрдө. Кышында бизге бадыраңдар ар жактан келет жана жанагы жасалма жолу менен өстүрүлөт. Ошондуктан көнчөсү бадыраңды жазында, жайында бышкан мезгилде колдонсоңуз жакшы болот. Бадыраңды бардык эле бетке түшүрөт. Көнчөсү бадыраңды бетти агартканга коюшат. Бардык типтеги беттерге жардам берет. Азыр эми баягы өз өзүңдү укалоо жолу менен жашарт деген дагы жарнамаларды көрүп калып атабыз да. Ошол беттеги тырыштарды өзүң укалап жок кыл деп. Анан айрым косметологтор айтып коет да, негизи бет колду бетке тийгизгенибизден өзү туура эмес, анткени микробтор болуп калышы мүмкүн, же болбосо башка деп. Сиз косметолог иретинде кандай айтат болчуңуз? Ооба. Косметолог катары массажды массаж өзү пайдасы жагы, пайдалуу жагы да бар, пайдасыз жагы да бар да. Пайдалуу жагы бетке массаж жасап туруу керек үй шартында жеңил укалоо жолу менен. Анткени японский массаж деп реклама кылып атышат, ооба, сиз жарнамаларда көрүп калып атасыз. Алар жарым саат бою бетти чапкылап ургулап чоюп коет терини. Ошол кийин бетиңиз, териңиз чоюлуп мурдагыдан дагы шалбырап калышы ыктымал. Ошондуктан өзүңүз эле үй шартында өзү массаж узагы менен 10 минуталык жетиштүү болот да бетке. Биз жаш жана сулуу болуп жүрүшүбүз үчүн эмне кылышыбыз керек? Ушуну айтып бериңизчи. Жаш жана сулуу болуп жүрүш үчүн албетте биринчи кезекте бетибизге туура кам көрүүбүз керек. Жана бизде көнчөсү кыз келиндер үй шартында сүлгү, бет сүлгү деп коебуз, полотенце менен арчып колдонобуз. Ошол бет сүлгү дагы бизге көнчөсү бет терин жабырканга алып келет. Себеби бет сүлгүлөр күн сайын жуулбай калышы мүмкүн, ал жерде микробтор болуп калышы мүмкүн. Демек сиз бетиңерди сүлгү менен арчып сүлгү менен арчыбайбыз. Ооба, сүлгү менен арчыбастан өзү кургаганы жакшыраак. Болбосо одноразовый салфеткалар болот, ошолордун жардамы менен бетти кургаткан жакшыраак. Анан ар 2-3 күн сайын терибиздин жылмакай болуп жүрүшүн кааласак, ар 2-3 күндө наволочка деп коебуз, алмаштырып турушубуз керек. Анан көнчөсү шелковистый материал терига аябай жакшы, жагымдуу болот. Негизи биз айымдар эмнени туура эмес кылабыз ушул бетибизге келгендечи? Ооба, бетибизге туура эмес кам көрүү бул көнчөсү кыз келиндердин адашканы. Бул бир эле бетке арналган кремди, мисалы бетке арналган эле кремди көздүн тегерегине да кошуп колдонуу да. Өзү кремди бетке көздүн айланасы аябай назик келет да, тери ошол жерге атайын көзгө арналган кремдерди колдонушубуз керек. Сөзсүз түрдө көздүн айланасына өзүнчө крем алышыбыз керек. Сөзсүз түрдө көздүн айланасына көздүн айланасына арналган кремдерди коюшубуз керек. Жана кремдерди дагы туура колдонуу керек. Эгер комбинированный кожа боло турган болсо, мындайча айтканда бул жерлерибиз көнчөсү майланышат, бул жерде поролор пайда болот. Ушул жерлерге биз для жирной или для комбинированной кожа коюп туруп, бул жактарга болсо для сухой кожа крем койсок жакшы туура болот. Ошондо бизге даже кээде 3 түрдүү крем сатып алганга туура келет. Биз ошондо мисалы менин бетим кургак бет деп туруп, кургак беттер үчүн алган бир эле кремибиз жетиш
жетишсиз болушу мүмкүн. Жетишсиз болот, сөзсүз. Анан көздүн айланасына негизи байкаган көйүнчөсү жаш өтүп калганда алабызда биз тырыш түшкөндө. Ооба. Негизи бырыш түшкөнгө чейин алдын алып колдонгон жакшы. Анан көздүн айланасына дагы Аны деле мындай бирөөнү алып алып эртең менен дагы кечинде дагы койсок болобу? Ал үчүн дагы кечки жана эртең мененки деп башкалабыз. Жок, көзгө арналган кремдерди эртең менен дагы кечинде дагы бир эле кремди колдоно берсек боло берет. Сизге ыраазычылык билдирели, убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңиз үчүн жана эркин микрофон берсем, биздин жалпы эле айымдарга өзүңүз косметолог иретинде кеңешиңизди айтып койсоңуз. Негизи эле сулуу эмес айым болбойт, бардык айымдар эле сулуу болгону туура кам бетке туура кам көрбөгөн айым болот. Ошондуктан айымдар биринчи кезекте өзүңүздөрдү сүйүңүздөр, өзүңүздөрдүн бетиңиздерден эч нерсени аябаңыздар. Туура кам көрүүнү азыртадан баштаңыздар, жаз келатат. Сөзсүз түрдө мына ушул нерселерди эске алыңыз дейли дагы урматтуу телекөрүүчүлөр. Негизи эле айтып коет го, ооруну дарыланганга караганда анын алдын алган жакшы деп. Ошондуктан дагы сөзсүз бетиңизге кам көрө жүрүңүз, анткени адамдын жүзү кандай экенин ар дайым билдирет дейт. Эгерде сиз ар дайым сулуу жана жылмайып жүрүңүз келсе, анда бетиңизге кам көрүңүз. Сулуулук салондоруна барып бир күндүк сулуу болгондон көрө сөзсүз косметологко кайрылыңыз дагы бир өмүр сулуу жана татынакай болуп жүрүңүз дейли. Бетке кам көрүү менен сиз бетиңиздеги көптөгөн көйгөйлөрдүн алдын ала аласыз. Адамдын жүзү жалтырап жана жылмайып турса, бул баарына жагымдуу көрүнөт. Андыктан сулуулук дүйнөнү сактайт дейт ар бир айым. Бир гана айымдар эмес, мырзалар дагы дайыма бетиңиздерге кам көрүп жүрүңүздөр дейли дагы. Мына ушуну менен биз өз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.